Бул видеого чейин ушул Полону чыгарганбыз, туугандар. Өтө таза, аурасы мындай таза машина экен. Так, бизде кийинки автоунаабыз Kia Rio, 2015 жылкы, 1.4 механика, туугандар. Документи боюнча баары жайында дейт, страховкасы жок экен. Баасы боюнча 370 миң коюлду, плюс торг болот, туугандар. Историясында ДТПлар бар экен, историясында ДТПлар бар экен. Мына жагынан өзү ДТП кылыптыр, фарасы алмашылган, алдыңкы жактары, бампери ошол бойдон турат. Мына тегерек чети, калган жагы жакшы, таза. Машинанын өзүнүн өңү ак, мынакей. Ички салону боюнча азыр бир сыйра көрсөтүп коеюн. О, бисмилла рахмани рахим. Так, пробеги 418 миң экен. Мафон иштейт экен. Так, кондиционер бар. Комплектация самый простой, туугандар. Корректор бар, эки алдыңкы айнек көтөргүч электрический, калган жактары подлокотник бар, чехолдору жакшы. Футбол ойнойт окшойт бул, туугандар. Мынау панель жактарында мындай эмелери бар экен. Так, мына крылосу таза экен, бирок чечилиптир, капоттун крышкасы чечилген. Мына крылосу дагы. Мотор жагы боюнча мотору жакшы от алып турат, ровно иштеп турат. 1.4 механика. Азыр багаж жагын дагы көрөбүз. Хоп. Так, меткасы ордунда, бирок арт жагы таза экен, капоттун крышкасы чечилген эмес. Бул жак меткасы дагы ордунда. Мына казан жагы да таза экен. Мынагу өз сыртынан дагы ак наклейка берилиптир. Өзү ак цвет, туугандар, сыртынан дагы кошумча ак наклейка чапталыптыр. Мынакей, көрүңүздөр, 370 миң, плюс торг болот.